Кеткенин карачы, кимде кетти? Адилет жаман чыгып келе жатат э. Ат жеткирбей келе жаткан ким? Кам? Азыр о Бакай таштаган окшойт а? Бакай эмне деди эле, Адилет? Топоз деди эле. Мен кечирээк келип калдым, тойдун ээлерине эми жолукканы эме болбоду, ызы чуу ары бери болуп атат, биякта топ улак башталып кетиптир. Баш көргөндүк өзгөрбөйт а? Соорун көп экен. Азыр кайра аякка түшүп баргычакты биякта Бакай топозго таштап келип калыптыр. Ушул ат менен таштаптыр Бакай. Бул Бакай республикалык деңгээлдеги чабандастар, палбандардын бири. Мынакей топозу. Мына көк ат менен таштадың а, Бакай, а? Кимдин аты ушул ат? Нурлан бөлөм. Нурландын аты. Так. Комиссардын нуру экен ушу. Комиссардын линиясынан. Эң кичинекей небе бересиз? Булар өзү негизи 98% эле жарап атат, ошо 99, а? Эркегин баары эле жарап атат. Куттуктайм. Топоз сорун кулук болсун. Каалоо тилек болсо айтып. Ушу жеңиш абабыздын ашы болуп атат. Өтө таза болуп атат, жакшы жүрүп атат тубагым. Бирдеңке тайым зайыңа келе. Өмүр берсин ошо балдардын. Эмне тилек кылса тилегине жетсин. Амин. Алла. Сага дагы ийгилик, иним. Ала бер. Болуп тура. Комиссардын линиясынан экен, өзү дагы окшош экен комиссарга. Бакай палбан болду. Бул Бакай дагы ушул областтын кыйындарынын бири.